Assalamu алейкум, армак кадырлаган азаматтар. Тулпар тушунда берүүбүз кайрадан сиздер менен. Мына биз адыр аралап айтылуу Ысгата районунун Жетиген айылына желип жоруп келип калдык. Жетиген айылынын тургуну Маткулов Талай азаматыбыздын Шумкар деген кунаны Жетиген айылынын эле эмес, Жети облусубуздун намысы болгон жылдызы жанган чуркаганына калың элдин окумаганган мыкты тулпарыбыз Шумкар. Ошо Шумкар боюнча бүгүн силерге жакшы берүүнү тартуулайбыз достор. Урматтуу достор, ат жалында ойногон азаматтар, мына биз сиздерге кабарлагандай Жетиген айылына келип, Маткулов Талай инибиздин үйүнө келип отурабыз. Келген себеби тулпар тушунда берүүбүз боюнча Шумкар аттуу тулпар жөнүндө кene маалыматты берип атабыз. Мына биздин ниетибиз дагы экен, тойго удаа келип калыптырк. Мына такемдагы ак өргөзүн бүтүрүп, заңкайган ак тоюн берип турган учур экен. Таке той куттуу болсун. Ошо кепти ошодон баштайлы. Таке мына биз эми келдик. Кудай берсе, ошо тулпар тушунда берүүбүз жалаң тушунда чуркап аткан тулпар жөнүндө экенин баары билет. Анан Шумкарды кандайча алдың, кандайча багып чоңойттуң, кимден алдың, жерлиги кайсы, канына сөз кылалы. Таке, кепти өзүңөн баштайлы. Саламатсыңар. 2013 жылы Шумкардын тайнеси Горда деген бээни сатып алгам. Ал бээ Айкөл көн заводунан чыккан бээ. Горда деген бээ 2007 жылкы бээ. Айкөл тиги Ыскел областындагы. Ошол жактан бир балдар сатып алыптыр. Андан кийин биз сатып алдык. Келгенде бээ 5 жашта эле. Кысыр экен. Андан кийин ушул агаларыбыз менен кеңешип Бишкекте бир жакшы айгыр бар дегенден холдинг деген айгырга алып барып каратканбыз. Ушул айгырдан ушул Шумкардын энеси Хит деген бээ туулган 2014 жылы. 2015 жылы. 2016 жылы жакшы ийгиликтерди тай кезинде көрсөтүп энеси Хит деген машина уткан. Казакстанга да барып чаптык бир-эки ирет. Хит өзү жакшы урган турганда. Өзү аябай жакшы жүгүргөн тай кезинде. Кунанында бир аз басма эл бош болуп калып, ээрибиз ооп кетип бир аз эметип алганбыз, кокустатып. Анан закрытие кунанга алып барып чаап, ошол жерден 5 болуп калган энеси. Кетирөөк барып калыптыр. Энеси ушундай экен, энеси бүгүнкү күнгө чейин 3 кулун берди. 4 жашында тууган Жылдыз деген байтал, азыр көрөсүңөр. Жылдыз деген байтал бар. Андан кийин 2 жыл, 3 жыл кулун ала алган жокпуз. Анан кийин Касимсот Эфронго кошуп, ушул Шумкар болду. Баракелде. Анан таке мына сонунда эми Кудай буйрса азыр кунанын жөнүндө кенен маалымат да беребиз. Анан бунун кунандын дагы Шумкардын дагы ушу тулпар болушунун чыгышына да себепкер мына Бека инибизге дагы сөз башын буралы. Бека, өзүң мына жаш бозоңдагы баш сайыпкерлердин катарына кирдиң, биздин кыргыз казак журтунда, сайыпкерлер журтунда. Анан ошо кунан менен сенин бир мүнөзүң келишип, жылдызыңар келишип калды окшойт. Кунан бизге Шумкар кышында келген, быйыл эмесинде. Январда келген. Тай жабагынан өтүп калганда, тай чыгарды. Кунан болгондо келген. Кунан болгондо келген. Кунанында ошо бир быйыл иштедик, эми жакшы результат берди. Жакшы кунан, күчтүү кунан. Бул эми колтума кунанда. Анан сенин колуңда колтумадан да башка импорт кунандардын бир далайы турат. Анан иштете келип, жумуш берип атканда ошолор менен чогуу иштетип жүрүң да. Анан алардан эмнеси менен айырмаланат экен бул кунан? Бул бат эмедет, восстанавливать этет. Чабышта кетип барат эле болот да. Чыдамкай экен да. Ошол жери бар да. Дыханиясы жеңил да, өзүнүн. Оорлош барат эле кайра жеңилдеп кетет да. Суутка бат келет экен да. Суутка бат келет. Чабылып чуркап турган ат, күлүк ат.
Так эми мунун Шуңкардын тай кезинен кепти баштайлы, ыраты менен. Тайында бул эми энесинен бөлдүң, анан кийин тайында ким суутту, кантип үйрөттүң дегендей тайында ийгиликтер жөнүндө да баян кылалы. Шуңкар 1 мартта туулган. Андан кийин энесинен бир 7-8 ай болгондо бөлдүк. Анан балдар үйрөтүштү. Мына энимдин баласы аты Алинур. Үйрөткөндө эч кандай кыял көрсөтпөй эле минилип жүргөн аттай эле минилип кетип калды да. Жанагы жоош экен да. Ооба, өзү негизи ээри жоош эле. Анан жазкы тайында да бул айта кетишибиз керек көрүүчүлөрүбүзгө. Тайында да бул жылдын мыкты тайы деп аныкталды, Ооба. Аргымак Федерациясынын жыйынтыгы боюнча. Ооба. Анан ошол тайында канча чабылды, ошол жөнүндө сүйлөйлү. Тай кезинде 10 жолу чабылыптыр. Ой баракелде. 10 жолу чабылыптыр. Бишкекте 3 жолу чабылды. Бул жана жолой байкелердин ашы беле. Ошол жерге барып кругтан 2 круг деп ойлоп ошол жерден алтынчы болуп калган. Андан кийинкисинде 3-чү болуп калган. Андан кийин Норуска чабылып, ошо Норусту утту. Норуста 1-чи болгон. 10 чабышынын 5-өндө 1 болуптур да. О, жакшы. Өзгөчө тайындагы эң чоң чабышы утушу бул Кыргызстандын колтума тай чемпионаты болду, Нарын жергесинде болуп өткөн. Ооба. Ошол чабышка кайтып келсек, ошол чабышта канча тай болду, атаандаштарың ким эле, анын аяга даярдык кандай барды? Ал жерге тай жакшы даярдык менен баргам. Ал жерде тайдан ошо эсимен чыгып атат, бир 30га жакын тай болсо керек эле. Көп болгон, ооба. Ал жерден ошо Байтерек менен Шуңкар экөө финишке бирдей эле кирген. Башы бирдей эле кирип анан бир топ талаш маселеси болду окшойт. Бир аз ошо талаш маселеси болду. Фото финиш болду окшойт. Бир аз фото финиш болду окшойт. Ошондон Шуңкар жылдын мыкты тайы болуп танылды да. Анан эми мунун энеси хиттеген бей экен, анын азыр көрүүчүлөрүбүзгө айттык. Эми атасына келели, мунун атасы айтылуу К700 деген айгыр экен, Ооба. Анан ошо К700ко кой деп ким сунуш айтты, ушуну кеңеш берди дейм да. К700ко биздин Мелис деген байкебиз бар эле, а киши өзү өтүп кетти. Ушуга кой деп ошо кишинин сунушу менен барып жерде Каныбек деген байкебиз да турду эле К700. Бери Ызык Ата районунда турган, Ата районунда Эпкин айылында. Ошол жерден бие кошуп келгенбиз, анан ошол Шуңкар туулган. Анан бул К700 боюнча да айта кетишибиз керек, урматтуу биздин көрөрмандар. К700 дагы документтеги аты Эфрон. Документальный аты Эфрон, ооба. Англиядан аукцион аркылуу казак туугандарыбыз алып келген экен деп угуп атабыз, $60,000 келген экен. Казакстанда дагы К700 2 автоунаа утканды уктум. Мен да ошентип уктум. Бирок ат чабыштарын көрө алган жокмун. 35 километрге чабылганда баш байге джип утты деп уктук. Андан кийин баягы казак туугандардын Таскын деген күлүгү бар эмеспи? Ошо күлүгү 1-чи орунду алганда К700 2-чи орунду алган экен. Бир чоң, аябай чоң байгеде. Ал жөнүнчө маалыматым жок экен. Анан демек К700'тун будан да башка балдары ийгиликтүү чуркап атпайбы? Кептин кезегин улайлы, кеп учун улайлы. Так анан Кунандын Шуңкардын Кунан кезиндеги быйылкы 2020-жылда Кунан чыгып аткандагы чабыштагы ийгиликтер жөнүндө сөз кылалы. Анан эң алгачкы чабышы каерде чабылды, ошол боюнча баштайлы сөздү. Эң алгачкы чабышы бул Чолпон Ата шаарында Норуста. Ошол жерден ийгилик жаратып Шуңкар 1-чи орунду багындырды. Норуста эми ооба мен да барып көргөм, аерде абдан Шуңкар ишенимдүү мындай бөлүнүп келди Кунандардын арасында. Анан бул ийгиликти күттүң беле? Ооба күткөнбүз.
мындай ишенимдүү биринчи орунда болот деп. Ооба. Биз ага чейин Бекзат менен да кичине байланышып аттык. Барып атты көрүп аттык. Ат жакшы даярдык менен, мындан жакшы даярдык менен барган. Ошол жерден жакшы ийгилик жаратып, ушункар биринчи орунду алды. Переход. Бека айтсаң, ошол кунанды бир башкача даярдап келипсиң да? Анда мен да байкап көрдүм, кунан бир жаңы чабылган аттай эле келди аерде. Ошо даярдыгың абдан жакшы келип тур го. Ооба. Жакшы даяр болсам да. Биз Тоолу районунда турганга байланыштуу аттын основной тоого иштелген. Кышкы жумуш аябай жакшы иштелген да ошондо. Ошо дыханиясы ачылып, ат даяр турган да жакшы. Бул канча ай даярдап бардың? Ушул кайсы айдан баштап Ноорузга чейин канча убакыт? Бизге келгенде эле даярдап баштадык. Январдагы, декабрда келген ошондо. Ошондо келгенден баштап эле даярдап баштадык. Толук 3 айдан ашык даярдалып турду. Ооба. Келген тынган жок. Келгенден баштап эле берки аттар бар болчу, алар менен чогуу жарышып отуп эле. Кунандарыбыз менен. Өзү дагы тиги тайында абдан такшала чабылды, бат эле келди окшойт тапка. Ооба. Өзү да ат күчтүү ат. Тапка да бат келет. Табынан да чыкпайт көп. Андан кийинки чабышына сөздү сенден эле баштай берели. Нооруз өттү. Нооруздан кийин да канча убакыттан кийин кайсы байгеге чаптың? Ысык Ата району шернесине. 12 апрелде. Ивановка айылында болгон, Ивановка станциясында. Ортодо бир 20 күндөй эле болуп калыпты да. 20 күндөй. Ооба. Анда дагы мыкты ийгилик көрүстү да. Ооба, биринчи болгон аяктан. Аяктан жазында эле 12 километр чабылган. 12 километр болуп ошондой. Жакшы, айда да мыкты ийгилик жаратты. 3-чү байгесине келели. 3-чү байгес Талас кубокто болгон. Талас кубогу 24 майда болуп өттү. Аяктан экинчи болгон. Жоткинин аркасында. Ал эми адам Талас кубогунун мурунураак белгилүү сайыпкер Жекшиниус дагы атасына Куран окутуп чоң байге кылбады беле апрель 28-де. Аякка чабылган жокпу дейм? Жок, аякта берки аягөз чабылган. Аягөз. Жакшы. Такем Ысык Ата районунун шеринде чабышы абдан чоң деңгээлде өтпөдү. Байге фондусу да абдан жакшы болду. Миллион сомдон арашты. Ысык Аталык досторубуз абдан чымырканып бир ынтымакта сонун байге өткүздү. Ошол чабыштагы атаандаштар кандай болду? Кунандын чукашы кандай? Өзүң дагы аттын ээси катары сезимдер кандай болду жеңишинде? Биз өзүбүз Ысык Ата районунун жетиген айылынанбыз. Ошол шерин ат чабышта биздин райондо өттү. Анан Бекзат менен кеңешип, ушул өзүбүздүн жерде болуп атат. Ушул жерге чаап бер деп сурандым. Ошол жерден дистанцияны да көбүрөөк койгонду туура көрүп, 12 километрге жүгүрүп, ушуңар 34 кунан болсо керек эле. Эсиме чыгып кетпесе. Көп чабылган, Ошол жерден биринчи орун болду. Ошондо кубок акчалай сыйлыктар тышкары дагы кубок берилди окшойт, Ортодо турган кубок ошол Ысык Ата районунун шерин ат чабышынын кубогу. Жакшы, анан байге фондусунда эске сала кетеличи, ушу Ноорус менен Ноорус байгесинде өкмөттүк чабыш болду. Ысык Ата районунда болсо, бул жалпы жамааттын байгеси болду. Ошо Ысык Ата районунун байгесинин баш байгесине кубок жабуудан тышкары акчалай сыйлыгы кандай экен? 218 000 байге фонду. Баш байгеси 218 000 сом алдык. Баракалла кылчы мына. Менет акталат деген сөз ушул. Жакшы, анан бул кубокто абдан жакшы экен, Ысык Ата районунун балдары мыкты өтүштү. Андан кийинки 3-чү байгеси, уткан байгесине келели. Талас кубогу деп чоң чабыш майдын 24-үндө өттү. Баары биздин кыргыз журту жакшы билет. Казак туугандардан досторубуз дагы жакшы үлгүлөрүн алып келди. Өтө чоң чабыш болду. Жалпы байге фонду 6 миллион сом акча болду. Уюштуруучу жигиттерге дагы бир жолу рахмат айтып коюу менен ошол чабыштан кеп кылалы. Айда дагы компаниялардан күчтүү болсо керек эле. Ал жерде кунандарды айта кетсек, андан күчтүү кунандар келиптир.
Шуңкар экинчи болгон. Биринчи Рокки деген заттын унан болду. Үчүнчү Холли деген зат унан алды. Биринчи, үчүнчү орунду Изат алды, экинчи орунду Бека алган экен. Ооба, Бекзат алды. Бека сайыпкер катары айтсаң, ушу эки жолу удак уткандан кийин үчүнчү чабышында экинчи болуп калуу деле негизи чоң ийгилик бул абдан. Бирок чемпиондуктун даамын татып алгандан кийин экинчи болуп калуу ызасы болгон жокпу анда? Жок, эми ыза эң башкысы аман эсен келди. Бала аман эсен келди, ошол го эң башкы жеңиш. Буйрук жакшы дайындалып барганбыз биз да. Буйрук келип. Изат байке дагы өзү чебер саяпкер эми. Сен устатың да болот да. Ошо акыл сурап, чогуу командалык акыл сурап турабыз. Эмес андай чоң чабышка келгенден кийин уже аябай тажрыйбалуу эмелер, Баары бир тажрыйба, тактика, дисциплина дегендер ошолор баары үйрөнүп. Балким сен багы кыргыздын ыймандуулугун бийик тутуп, баягы шакирти болуп туруп, устатынан ашкың келбей калган чыгар. Жок. Чогуу эле дайындап барганбыз эми. Эми күчтүү устутсун деген Күчтүү устуту ошо. Спорт эми күчтүү устут. Бекем сайыпкер катары айтсаң, ошол чабышта дагы 30тан ашык өтө көп кунандар. Ооба. Кыргыздын ошол учурда кыргыз казактар мыкты кунандар чогулду деп ойлоп атабыз. Ооба. Ошондо атаандаштарың Шуңкардан башка да кайсылардан чогушуп турат эле? Шуңкар демекчи Рокки, Рокки кунандан башка кайсы кунандардан ошо Шуңкар мындай атаандашып бошуп кетти. Көп кунандар болчу, бүттүгү даяр келиптир, жакшы кунандар. Бүттүгү уже утуп тройкада жүргөн кунандар болчу. Импорт кунандар да келди. Импорт кунандар да бар болчу. Эгер ким жакшы дайындалса. Бека туура айттың, ушул бу жерде баардыгы каныдагы, даярдыгы да өйдө келди, анан тажрыйба болуп окшойт, Тажрыйба, ким жакшы дайындалса, ошондук болду. Анан силер багы Изат менен чогуу даярдап жүрдүңөр, Роккинин дагы даярдап атканда байкадың да күчтүү экенин көрүп аттыңар чогуу. Күчтүү кунан. Казак туугандардан дагы мыкты кунан бир экөө келгендей болду. Ооба. Марландар Алып келдиби, жаңылып калагандыкпы. Ал жерде дагы байге фондсу абдан жакшы болсо керек эле. Ооба. Байге фондсу экинчи орунга канча байг алдың? 120 мың. 120 мың. 120 мың да. Жака айда 7 кунанга байге сайылган. Ошо менен жазгы чабыш жыйынталды окшойт. Ооба, жазында. Анан күздө дагы быйыл негизи кунанда канча жолу чабылды? 7 жолу чабылды. 7 чабылды, 4-өн жазда, күзүндө 3-өн. Жазында 3-ө, күзүндө 4-ө. Эми күзгү чабышка келели. Күзгү чабышта алгачкы кайсы чабыштан баштадың? 31 август. 31 августтагы президенттин кубогу Чолпон Ата шаарында өттү. Айда дагы байге фонду. Андан тышкары биздин Армак федерациябыздын рейтинг упай топтоо дагы чабыш болгондуктан өтө күчтүү компания келди. Анан ал чабыштан да бир-эки айтып өтсөң. Айдан да бөлүнүп жакшы келди. Ооба. Анда да жакшы дайындыкта барганбыз. Мына биздин президенттин кубогуна арналган жакшы кубогубуздагы маңдайыбызда туруп абдан көрктүү барандуу кубок экен. Айерде даярдык, ошол эле даярдык менен чабылды. Табы кандай болуп келди дейм да. Табы жакшы болчу. Жакшы болуп, жакшы дайындап барганбыз. Дайын буйругу менен уттук. Эсиңде болуш керек, анда экинчи, үчүнчү куран ким болуп калды? Кайсы? Замир байкенки болгон. Адиев Замирдин Сары жас деген кунаны 3 болду. Берки Карагер кунан 2 болгон. Карагер кунаны 2-нчи болду. Борганбаштын балдары болуш керек. Жок, ак тилектик. Ак тилектики туура. Айерде Чолпон Атада канча аралыкка чабылды? 12 километр. 12 километр. Күз болуп калды ба, федерациянын чечими менен 12 километр күзгү чабыштарда. Жакшы, анан мен дагы ушул суроо берейин. Бул быйылкы Шуңкардын ийгиликтеринин эң чоңу, намыс алып келген, жалпы эле жетиген айылдын турундары эмес, жети образыбызга намыс алып берген ийгилиги Казакстанда болду. Ооба. Ошол боюнча кеп кылсак. Казакстанда бул жакын жерде болот деп ошого жакшы дайындап барганбыз. Дистанция дагы аябай көп болгон.
16 километр. 16 километр. Казак туугандарыбыз аябай алыс жабат го. 16 километр болуп кругун дагы көргөнбүз. Кругу да жакшы болчу. Шумкар ошондой кругка жүгүрө турган болчу. Ошого дайындандык. Дайындап Кудай буйрук кыттык. Байгесине жапжаңы автоунаасы. Чаңган. Чеди деген. Чеги. Сонун экен. Так, анан бул Шумкар негизи чабылган сайын ачылган накта тулпар экен. Чарчабай, бека маегибиздин башында айтып кетпеди, тулпар өзү бат калыбына келет экен деп. Анан ошол жазгы чабыштардан 31-августка алгач чабылып, айды утуп, анан кийинки дагы чоң ийгилигин биз айтпай кетпесек болбойт. Кыргыздын мыкты тарыхый уулдарынын бири Алымбек Даткатаевдин 225 жылдык мааракеси Ош жергесинде айтылуу Алай өрөөнүндө болуп өтпөдү 12 сентябрда. Айда да бул канжыгалуу мал Шумкар экинчи орунду алды. Ооба, ал жерден Шумкар экинчи болду. 31-август менен 12 сентябрь экөөнүн ортосу жакыныраак болуп калды. Чукул болуп калды. Чукулураак болуп калды да. Бирок ошого карабай намысты алып берет го деп Бекзат менен кеңешип ушундай чечимге келип Ошко Алайга алып барып ошол жерден Шумкар экинчи болду. Мен ошол Алайда да мен да кунан чаптым. Анан байкадым да бул Шумкар өзү мындай ала катышып, алдыга жүткүнбөй тыш жүргөн мал окшойт, чуркашы. Ооба. Өзү негизи бери жош. Жана күйүп кетпейт да. Күйүп кетпейт. Булкунуп, жулкунуп чуркабайт. Андай эмес. Анан Байге фонду дагы мына биздин мамлекеттик деңгээлде ошо биздин өлкө башчыбыз президентке дагы рахмат айтып коюшубуз керек. Ушундай тарыхый инсандардын мааракеси чоң жакшы деңгээлде өткүзүп атат. Улуттук салттын көрөңгөлөрүнүн бири болгон ушу ат чабышка абдан жакшы көңүл буруп атат. Байге фонду да абдан жакшы болду. Биринчи орунга жапжаңы автоунаа коюлган. Ооба. Анан экинчи орунда эле жаман байге болгон жок. Ооба. Экинчи орун алып 320 миң, 310 миң, 320 миң алдык. Ооба, 320 миң эсиме келип атат. 7 атка байга сайылган. Ооба. 7-сине дагы абдан чоң акча сайылды. Демек бул биздин сайыпкерлердин мээнети акталып, эл да көп болду анда. Той да абдан жогорку деңгээлде өттү. Анан эми ошондогу сезимдер бир башкача болгондур. Ооба, биз ал жерге Бекзаттар 5-6 күн мурун жолго чыгып кетишкен. Биз ошо чабуулар күндөн бир күн мурунураак бардык. Барып атты көрдүк, ат жакшы экен. Анан чоң той болду. Абдан көп бооз ити килиптер. Жакшы жер экен. Ошол жерге барып чаптык. Тоолуу жерге байланыштуу бир аз кругу ичине эмерек экен, мындай түз эмес. Өйдө кругу гана бир аз ойдой экен. Ооба. Калганы баары жакшы эле болду. Ала тоодой эт, ала көлдөй чык болуп, ушундай бир береке төгүлгөн сонун той болду. 31-августтагы жеңиштен кийин дагы бул сайыпкерлер чөйрөсүндө серепчилерде сөз болуп атты. Мына Шумкардын ута турган мезгили дагы бир келди, дагы бир кайтарайт окшойт жеңиш деп калды эле. Анан экинчи болуп калды. Ушу чабыш боюнча бир аз айтсаң өзүң сайыпкерлик көз карашың. Биз 31-ден кийин эле 3-4 күндөн кийин чыгып кеткенбиз. Ошко барып, Ошто ипподромдо турдук, ошол жактан иштетип аттык. Ат жакшы болчу. Экинчи болду, буйрук экен. Жакшы дайынданганбыз. Эми абдан жакшы, бирок баягы биринчи жана мен суроо бергендей биринчи болуп жүргөн экинчи болгонда кичине баягы ар кандай жеңил ызаз болот да. Аста болсо. Бирок атаандашыңда биринчи келген дагы Акбайпак да мыкты унан окшойт. Ооба, күчтүү унан, жакшы унан. Элшат ошол Изат байке болуп чогуу бир жерде туруп, чогуу эле дайындалдык. Ал Элшат утканына да сүйүндүм. Досуң? Иним. Иним. Элшат мен утсам ал деле сүйүнмөк. Ошондой бири-бирибизди эмебиз деле жок андай. Эч күйдүрөк. Ооба, бул силер сөзүңөр алжы, Бека. Сен
Изат, Элшат үчөөңөр дайыма бир байгелерге чогуу барып, бир машина менен барып, ушундай бир жакшы достук мамилелериңер бекем окшойт. ооба өз ара Өзара. бири бирибизден баягы жетпеген билбеген нерселерибизди сурап ушинтип турабыз. Бир баш жакшы, бир баштан 3 баш андан бетер мыкты дегенде 3 мыкты жакшы сайыпкер бириккенде силердин ийгилигиңер быйыл аябай тоодой болду. Силерди утабыз деген көп сайыпкерлер дагы мындай жакшы маанада эми спорттук атаанда ушул абдан күч алып атат. Керемет. Анан бул көбү сайыпкер менен ат келишсе ийгилик болот деп айтат да. Анан бирок бул сайыпкер менен ат келишти да. Анан бирок чабандес дагы өзүнүн орду бар да мындай ийгиликтерде. Ошо чабандес жөнүндө сөз кылалы. Бүгүн чабандесибизди чакырдык элек алар келбей калыптыр. Чабандес жөнүндө бир жакшы таке кайсы балабыз чабып атат, анын аттарды эле айтып бербей, ал баланын дагы 7 атасынан кеп кылып, ошо бала кайсы элдин уулуну ким ошол жөнүндө айтсаң. Биз кунамды Бекзатка бергенде, ошо даярдыкка бергенде, ошол жерде Нурсултан деген жигит, Бектуров Нурсултан, ошол жерде Беканын колунда ат менен алектенип, ошо Бека менен чогуу иштейт экен ал жигит. Ошо баргандан бүгүнкү күнгө чейин ушул Нурсултан чапты. Жалаң Нурсултан чабып атты. Жалаң Нурсултан чабып атты. Нурсултан жөнүндө дагы көрүштүбүзгө чабандес, мыкты чабандес жөнүндө дагы баян кылалы. Нурсултан өзү кайсы айылдын баласы? Нурсултан Жумгалдан болот, Байзак айылынан. Оо. Атасынын аты Медербек деген байкебиз. Ушул эметип сүйлөшүп иштешип келатабыз. Биздин аты Шумкарды келгенден бери ошол минип келатат. Шумкарга чейин дагы башка аттарды чапты эле. Ооба, Нурсултан. Туранды чапкан. Туранды чабып жүргөн. Көп эле чабып атат. Айтылуу Жумгал элинин, дегеле кыргыз элинин уулу, мыкты уулу Байзак Баатырдын тукумдары турбайбы? Бул кээ бир элдер кээде айтып коюшат, бул байга алып байыбайт деп. Мен ошону туура эмес көрөм да. Анан Шумкардын байгеси мына ушунча байгөттү. Быйылкы 2025 жылдагы уткан байгеси анча байгөттү. Шумкар быйыл 7 жолу чабылды. Ошонун ичинде 6 жолу байгели болду. Биринчи, экинчи орундарды багындырды. Биз Казакстандан жаңы машина утуп алдык. Анын баасын $12,000 экен. Анан Кыргызстандагы чабылган акчалар менен эсептеп чыксак 2 миллион утуптур. Ой, баракелде. Мына эремгегин жер жебейт дегендей эле Камбар-Атанын тукуму дагы канчалык мээнет кылсаң, мээнет тактайт деген ушул экен да. Жакшы. Багы ата салтында деле бар эмеспи? Бир негизи жакшы сөз бар го, жакшы куш, жакшы ат, жакшы кыз айылдын намысы деп. Ana ошо бир айылдын намысы, бир элдин намысы жараган Куран абдан Шумкар быйыл мыкты көрсөттү. Быйыл жыл абдан жемиштүү жылдардан болду. Шумкар абдан жакшы ийгиликтерди багындырды. Аны таптаган Бекзатка чоң рахмат. Биз Бекзатка атты бергенден кийин Бекзат өзү яка чабам деген жерлерге бардык. Бирle жолу турандык го, ошо Ивановкага үйүбүздүн Кызгатанын ат чабышына чаап бересиз. Калгандарына бека бияка баралы деген жерлерге бардык. Шумкар менен быйыл 7 жолу чабылды. Бека коркпой чапты. Казакка дагы, кыргызга дагы коркпой чапты. Атыбыз дагы Тулпар экен. Ошо ат чабыштын ортолору жакын болуп калып атты. Аларга карабай байгели болуп аттык. Мен ишенем, Шумкар Кудай буйруса аман болсок, аламанга чыкса дагы жакшы ийгиликтерди жаратат деп. Эл журтубузга, сайыпкер жамаатына да бир чемпиондук каалоо тилегиңди уксак. Бул ат жаатында жүргөн байкелер бизге өзүбүздүн айылда Бекен байкебиз баш болуп
жакшы ийгиликтерге жетиптир. Байкебиз Манастын 1000 жылдыгын көптөр, Жамбыл атабыздын 150 жылдыгын көптөр. Ошактан ошо байкелерибизден көрүп, ат кармап, баарыңарга жакшылык каалайм. Ар дайым үйүңөрдө күлкү кетпесин. Дасторконуңар жакшылыкка эле жайып турсун. Эң негизгиси ден соолуктуу болгула. Баарыңарга ден соолук каалайм. Жакшылыктарды эле жолугуп эле көрүшүп жүрөлүк. Рахмат. Мына достор, ошентип биздин Тулпар тушунда берүүбүздүн экинчи чыгарылышы соңуна чыгып калды. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар. Элибизде, журтубузда ушуңарга окшогон тулпарлар көп. Мындан нары көбөйө берсин. Баарыңыздарга ийгилик каалоо менен берүүбүздү аяктайбыз.